Bybitке кимге катталганыңызды билбесеңиз, анда мага реферал болуңуз жана менин группама кошулуңуз. Ал үчүн без ссылка менен киребиз. Киргенден кийин браузер аркылуу логин, пароль жазып, Bybitке кирип алабыз. Бул жерден азыр өзү чыгарып берет. «Принять все» дегенди басып коебуз бул жерде. Андан кийин электронный почта жана паролубузду жазып, Bybit аккаунтубузга кирип алабыз. Мурун кирип иштетип жүргөн эле аккаунтубузга браузер аркылуу кирип алабыз. Пазлды жылдырып, код ботторду жазып, даярдап, аккаунтубузду кирип алабыз. Бул катталгандар үчүн, ал эми каттала электер биринчи турган ссылка менен катталсаңыздар болот. Мынакей, кирип алгандан кийин эми кайрадан WhatsAppка барабыз дагы, жанагы мен ылдыйда жөнөткөн текстти копиялайбыз, реферальный кодду жаттайбыз, 122375 деп. Кодду копиялап алып, эми кайрадан ссылка аркылуу киребиз. Ссылка аркылуу киргенде бизге уже даяр заявка чыгат. Ушул жерге биз реферальный кодду жазабыз, 122375 деп. Бул жерге реферальный кодду жазабыз. Анын астына болсо мен даяр жөнөткөн текстти коесуздар. Мынакей, текстти коебуз бул жерге. Анан кийин «Отправить» дегенди басабыз. Бул жерде катачылыктар чыга берет. Мен азыр эки үч жолу жасап койдум, «Отправить» үч жолу басып койдум. «Не удалось» деп чыгышы мүмкүн, неме болду, даяр болду деп чыгышы мүмкүн, ар кандай чыга берет да. Болбой атат го дебей, үч жолу басып кое бериңиздер. Эми ушундай кылып баскандан кийин кайрадан Bybit приложенияга киребиз. Приложенияны көчүрүп иштетип атабыз го, ошол приложениянын ичине киребиз дагы, бул жерден профилге өтөбүз. Профилге киргенден кийин настройкинин белгиси турат, ошол настройкиге киребиз. Настройкиге киргенден кийин бизге мындай белгилер чыгат. Мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандай, «Связанность мира» деп турат. Ушундай болуп чыгып калыш керек. Ушул жерди скриншот кылып, мага WhatsAppтан жөнөтүңүз.